Сабырбек Жумабековдун кыргыз медицинасына сиңирген эмгеги жана кошкон салымы үлкөн. Ал сөөк дарыгери болом деп келечек кесибин 10 жашында эле тандаган. 100дөн ашык илимий ачылыштарды жасап, алар патенттелген. Алтын колдук каарманыбыз 40 жылдык эмгек тажрыйбасында 31 миңден ашуун операция жасаган. Бул ирет биз Даңазалуу ортопедтин операцияга кирүү маалына туш келдик. Мына эми тизени алмаштык, мына жаңы муун салды. Муунду брал кеттик, ордуна келди. Көрсөңөр болот. Муун иштеп атат. Жаңы муун эмирде жалтырайт. Бул эми 3 күндөн кийин баштырабыз. Кудай буйрса. Мындай операциялар бизде жылына 500дөн ашык операция жасалат. Ошо тизе алмаштыруу чалган. Мындан тышкары биз жамбашты алмаштырабыз. 1,5 миңге жакын операция болот. Onu konteynerler turbayı onu. Ошонун баары ушул тизе муундун инструменттери баары. Эми көрүп атасың күнүнө 50-60 киши кабыл алган. Мынакей бүгүн сиздин ошол операцияңызга катышып чыктык азыр эле. Эми айтсаңыз күнүнө аз дегенде, кемин дегенде канча операцияга катышасыз? Меники өзүңөр көрдүңөр, мен күнүнө 60тан кем эмес адамды кабыл алам. 60тан кем эмес адамдын 10 адамы жок дегенде биздин центрге келип түшөт жаткан операцияга. Ошол эсептегенде мен күнүнө 5тен эң аз дегенде 5, орто эсеп менен 7-8, алды 12-13 операция жасайм. Мына тышкары жанагы 50-60 кишини көрөм. Бөлүмдөрдү кыдырам, рапорт кылам, реанимацияны өзүм карайм, ооруларды өзүм карайм. Эртең менен 7-де жумушка келип, кечки 9-10-до, 11-12-ге чейин жумушта калып калабыз. Ушундай режим жумушум бул күнүнө айына, жылына кайталанган менин эмгек жумушум. Эми орто эсеп менен мен эсептеп атам, азыр былтыркы жылы мен 1300 операция жасаптымын өзүм колум менен. Эгер окуучуларымды, менин окуучуларым жасаганды эсептесем, анда 10 миңден ашып кетет да операциялардын саны. Жалпы жөнүнөн менин бүгүнкү жасаган операциям 31 миңден ашты. Жалпы операциянын саны. Ушул жерге келгенден баштап, жумуш кесипти тандагандан баштап. Тандагандан баштап, анын ичинде 8 жыл мен Крымда иштедим. Крымда, Симферопольдо. Ал жакта да көп операция, ал жаш кезде болчу. Көп операция жасадык, үйрөнүп ошол жактан көп нерсени. Анан жалпы жөнүнөн алганда, азыркы 40 жылдык тажрыйбамда 31 миңден ашык операция жасадым. Эми травматология жана ортопедия жаатындагы ишмердүүлүгүңүздүн негизги багыттары кайсы сиздики? Мен негизи жетекчи болгондон кийин, мугалим болгондон кийин, старт болгондон кийин мен баардык тармакка мындай айтканда баардык тармакты өздөштүрүп, ошо ортопедия, травматологиянын баардык тармагын өздөштүрүп, баардыгын дүйнөдөгү жаңы тармактагы жаңы технологияларды, жаңы методдордун баарын өзүм барып үйрөнүп, чет өлкөгө барып үйрөнөм. Анан ошолордун баарын өзүм Кыргызстанга киргизип, албетте ошол багытта, ар бир багытта өзүмдүн окуучуларымды даярдап койдум, даярдап келатам да. Бул эми биринчи омуртка. Омурткага кандай операциялар жасалса, сколиозу болобу, алдынан жасайбыз, артынан жасайбыз. Туаса муун, кыйшык омурткаларды, жанагындай кырсык учурагандарды, грыжа болуп калгандарды, тайып кеткендерди чыгылып, омуртканын эмне оорусу болсо дагы опухоль да кирет анын ичине. Мунун баардыгын мен жасайм өзүм. Мен өзүм жасап, муну ушундай деңгээлге жетиш үчүн мен көп мамлекетке барып окудум. Ошол эле Америкага бардым. Ошол эле Европанын бир 10 чакты мамлекети мен деген баарын кыдырып көрдүм. Түштүк Африкага барып, Кейптаун деген шаарга барып, бир профессордон мындан 10 жыл мурун жана сколиоз деп коет. Ошонун ал эң мыкты лидер болуп чыгып келаткан профессор болчу. Кийин каза болуп калды ошол киши. Ошодон барып үйрөнүп келдим да. Мына ошол үчүн мен дүйнөдөгү кандай жаңы нерселер болсо, ошонун баарын омуртка боюнча мен киргизип, балдарыма үйрөтүп, азыр Кудайга шүгүр, бизде
5-6 балабыз бар, жакшы жигиттер бар, профессорлор арасында докторлор бар. Жазап менин жолум жолдоп келатат. Мындан тышкары муундардын орусу. Муундарды алмаштырат деп ойлойм. Азыркы муундардын эң эле чоң операциясы, жаңы технологиясы бул муундарды алмаштыруу болуп эсептелет. Ошо алмаштыруу муундарды алмаштыруу боюнча дагы биз азыр баардык муунду алмашабыз. Жамбаш кашкажилик мууну, тизе мууну, кызыл ашык муун, колдун мууну, чыканак муунуна эртең 2 чыканак муун алмаштырабыз. Ушундай көп муундарды алмаштыруу боюнча дагы биз мен муну жакшылыгында айта алабыз, сыймактанып 96-жылдан бери баштадык. 96 24 жыл болду. Борбордук Азия Казакстанда биз биринчи болуп баштаганбыз. Москва менен параллельно баштаганбыз, Украина менен параллельно баштаганбыз. Ушул алмаштыруу операцияларын жана жаңы технология менен айтып коебуз го. Жанагы дүйнөлүк стандартка жооп берүүчү муундарды. Ошол мунун ичинде Германияныкы бар, Американыкы бар, Швейцария, Турцияныкы бар, ушундай жаңы муундарды салып атабыз. Анан эртең бизге ошол Турциядан Типсан деген заводдун башкы инженер, архитектор эмеси келет, конструктор келет, 2 чемодан менен. Анын ичинде бир чемоданда жалаң инструменттер, бир чемоданда жана чыканак муундун протездери да. Биз эртең 2 жаранга 2 чыканак муун алмаштырабыз. Чоң операция болот. Бул өтө кымбат операциялардын бири болуп эсептелет. Мисалы Турцияга барса $35 000 турат. Ушул жаралмасы. Россияга барса $15 000 турат. Бизде ал бекер жасалат, бирок жарандар өздөрү акчасын которуп, ушул заводдон сатып, бизге сатып беришти. Биз ага бул жактан бекер сатып берип атабыз. Мен операцияны өзүм жасайм. Теги инженер ошону алып келип, инструменттерин менен алып келип, жасайбыз, анан кайра алып кетет. Анткени мындай чыканак муун операциясы өтө сейрек кездешкен операциялар. Ал эми күнүнө эле жасала бербейт. Ал жылына 3-4-5 болуп. Ашып кетсе 5-6 болот. Анан ашпайт, ошон үчүн алар өздөрү алып келип, өздөрү кайра алып кетет да инструментти. Анан эми кийинки багыт бул сөөк сыныктарын чогултуу. Эми жамбаш сөөк, омуртка сөөк, муну дагы. Мен өзүмдүн балдарымдын, өзүмдүн окуучуларымдын баарын ошо өзүм чет жактан кандай нерселерди алып келсем, ошонун баарын үйрөтүп, жана аларды дагы чет жакка алып барып, ошол окутуп, көрсөтүп, жанында чоң жыйындарга барып, симпозиум, конгресстерге барып, алардын баарын үйрөтүп, ошолорго дагы. Анан ошондой жагдайда биз бүгүнкү күнү дүйнөлүк стандарттын негизинде бүт сыныктарга операция жасайбыз. Жылына 8000 жакын операция жасалат, жалаң сыныктар боюнча. Демек, акыркы дагы бир багытыбыз бар, бул балдар ортопедиясы. Бул жагынан да бизде азыр жакшы нерселер жасалып атат. Мен окуучуларым сыртка чыгарып окутуп атам, көрсөтүп атам, өзүм да барып атам. Анан эң негизги оор операцияларды өзүм көрсөтүп, балдарга үйрөтүп, анан албетте азыр менин көп окуучуларым ошол мени жолдоп, мендей эле, мүмкүн менен да жакшы операциялар жасап атат да. Анткени мен аларга толук ишенем, өзүм окуучуларым. Канча дагы бейтаптар Жумабеков өзү кылсынчы дегендер бар болуш керек, операцияны. Эми анда албетте аны сурангандар көп. Жана мен айткан оорулардын баары эле мага келип, ушу мени жасаса экен дейт, чыпалары сынса дагы мени кылса экен дейт. Бир жери чийилип калса дагы мени көрсө экен дейт. Анан албетте ошон үчүн мен дагы адам катары мен баарына жетише албайм. Көп жакшы нерселерди мен окуучуларым жасайт. Коркпой эле келе берсе болот. Мен окуучуларыма толук ишенем. Ошол сиздин бейтаптарыңыз канча жаштан башталат? Эми алар төрөлгөндөн баштап ымыркайдан 5 күндүк, асты 101ге чыккан аксакал апаларга чейин, аксакалдарга чейин мен операция жасадым. Бир эжени жасаганбыз, апаны. 96 жашында 1 жамбашын алмаштырдым. 96 жашында. 98 жашында экинчи жамбашын алмаштырдым. Анан ал эжекебиз, апабыз кадимки эле биздин академик, улуу ученый Карасаевдин жубайы Айша апа деген болгон, 101ге чыгып болду. Анан Айша апа 101ге чыгып, Караколго барып, күйөөсүнүн
академик Карасаевдин эстелигинде катышып, анан ачканын көрүп, анан мага келип, анан мага телефон чалып атпайбы, Айланайым балам, сага чоң рахмат, мына мен 100дөн аштым. Сен жазап берген үчүн мен өзүм басып барып, ошол эстеликти ачып, мына кайра Бишкекке келдим, рахмат сага деп, ошол апа дагы мага чоң мындай бир батасын берген да. Мындайча айтканда кичине мен айткым келбей атат, уялып атам да, көп кишилер жазадым, улуу адамдар, улуу кыргызга эмгеги сиңген улуу инсандарыбыз, апалар, эжелер жазадым. Көп баталарын берип, даже мен бир апабыз кайтып кетип атканда 94кө чыгып, кыргыздын мыкты эжелери, апаларыбыз болгон. Атайын мага белегин калтырып, суранып балдарынан, сабырды чакырып, мени ушул белегимди берип, анткени мен сабырдын операциясынан кийин дагы 4 жыл өз бутум менен басып, өзүм жүрүп жашадым, жана жан башын алмаштыргам да эже апанын дагы деп ушундай баталарын берген апа, эжелер, агайлар, аталарыбыз бар. Эми сиздин жумуш аябай экстремалдуу да, жана кооптуу. Бирок ошол жумушта иштеп аткан адам убакыттын канчалык деңгээлде баалуу экенин билет болуш керек. Албетте, эми убакыт мен үчүн өтө тар, убакыт аздык кылат. Мен күндүн кандай өткөнүн билбейм, жуманын кандай өткөнүн билбейм. Бирок дем алыш күндөрү мындай эс алып, дем алганга аракет кылам бир күнгө. Калган 6 күн албетте биз жумуштабыз, кызматтабыз, иш эми ушундай кесипти тандап алгандан кийин колуман кичине бирдеке келет экен. Элиме пайдам тийип турат экен, ушул өзүмдүн багытымда, кесибимде. Ушул кесипти аркылап элдин батасын алып иштей беребиз. Мына жакында эле эстрада ырчысы Асель Кадырбекова дал ушул жерге реанимация бөлүмүнө түшүп, сиздин колуңуздан сакайып үйүнө чыкты. Анан алгач ошол киши келгенде кандай кадамдар жасадыңыз? Эми ал Асель боюнча, кызыбыз боюнча, мындай көрүнүш бизде көп. Ал күнүнө эле ошондой болот бизде. Күнүнө ошондой адамдардан 5-6 бизге түшөт, ушундай оор кыз мененчи. Биз ал кыз келгенде тааныган да жокпуз. Кадимки эле жаран катары кабыл алып, жардам берип, комада түштү, эси жок, бет башынын баары таанылбайт, анан кайдан тааныйбыз. Бирок чачы аябай узун экен. Ошондон кыздар баягы реанимация бөлүмүндө иштеген кыздар ошондо билсе керек, ошол кыз болуш керек деп, анан 1-2 сааттан кийин интернетке чыгып кетти. Чыгып кетти. Анан эми негизи Асель кызыбыз жакшы бүгүн. Операциялар болуп жакшы, кече күнү гана, кече вот эртең менен Нурлан күйөөсү менен келип кетти бизге. Келип мага көрүнүп кетти, басып жүрөт. Баары акыл эси орунда, сүйлөгөнү, бетинин баары жакшынакай болуп, баары кетип. Баягы эле сулуу Асель кызыбыз дагы эле ошол бойдон калды, кудайыбыз. Кудай буюрса жакшы, анан жакын арада мүмкүн көрүп каласыңар сахнадан. Жакшы. Эч кандай жаман нерсе жок, баары жакшы болуп, сакайып чыгып кетти. Ошол учурда журналисттер дагы сиздин тынчыңызды алып, аябай тоскоолдук жараттык окшойт да, кайра чалып, абалы кандай болуп калды деп. Анан өзүңүз да кайрылуу кылбадыңызбы? Жок, эми 1 күн чыдадык, 2 күн чыдадык, анан мен жумушта жүрөм, кечке операция оорулар көрүп атам. Анан эле сурай берет да, силер го ар ким ойлойт да, мен эле сурап атам деп ойлойт. Сен ойлойсуң, мен эле чалдым деп. Мага бир 50-60 киши чалат да. 50-60 киши, журналисттер, телевидение, газета, интернет сайт. Жөнөкөй адамдар да чалат. Анагы эмнелер, анан ошон үчүн бизге жолтоо болбосун деп мен айттым. Анан ар ким өзүнө кабыл алып калышы мүмкүн, бирок мен айтып коеюн. Жок дегенде 50-60 киши чалып сурады да. Сурап, кандай акыбал айтып коюңузчу, мен айттым. Анан баарына катуу жооп бере албайсың. Анан жанагынтип мен жооп бердим. Туура түшүнгөндөр туура түшүнгөндөр, эми өздөрү билсин. Негизи бизге жолтоо болбосун. Биз иштеп атабыз, жумушубуз бар. Асель деле ошол жанагы күнүнө бизге кайрылган 50-60 адамдын бири жолтоо кылбагыла деп сурандык. Ошол эле мисалы ырчы Малик Аликеевдин дагы жан баш сөөгү сынып ушул жерге келди да. Ал киши азыр басып кеттиби? Малик Аликеевдин 2 жан башы. 2 жан башы сынган, 2 кашка желектин башы сынган да. Анан тышкарыдагы сөөктөрдөн кальций качып, сөөктөр жумшарып кеткен да. Мындай мочалка сыяктуу болуп калган, сөөгү мейли. Кармасаң былчыйып калат да сөөк. Анан албетте бул дагы бизге өтө оор мындай бир неге алып келди, жагдайга алып келип, кыйынчылыктар жаратты операция учурунда дагы.
ошолар биз жасап бердик операциясын. Кече күнү 2-3 күн мурун мен сүйлөштүм, айттым акырындап бутуңа тура бер, балдак менен база бер, анан көрөбүз, убакыт көрсөтөт. Кудай буюрса айлыктагы жакшы болуп кетет. Эми Кыргызстанда көп ооруларга кээде операция жасаганга мүмкүнчүлүк жок болуп калат экен да. Аппарат жок болуп калат экен, ошол адистер бар болгон менчи, мисалы Индияга кетип атат, Турцияга кетип атат, Орусиядан барып жасап келип атат да. Анан ошол аппаратты алып берип коюш бизге кымбат болобу? Мисалы боорун алмаштыруу эле деп коелу. Индияга көп кетишет боор алмаштырганга элечи. Эми ал барып келген жол киреси, анан өзүңүз эле алганда, мисалы Сабырбек Жумабеков атындагы фонд бар экен. Бир интервьюңузда айттыңыз, ошол фонддон кээ бир кардарга бекер эле акча берип, бекер эле операция жасап койгон учурлар болот деп. Азыр деле ошондой кайрылышпы? Эми жанагы биринчиден боор алмаштыруу, жүрөк алмаштыруу, бөйрөк алмаштыруу операцияларын бизде жасаса болот. Бизде толук мүмкүнчүлүктөр бар. Мына биздин дарыгерлер даяр. Ошолорго азыр аз маз шарт түзүп берсек, шарт түзүп берип, алар биринчи окутуш керек, экинчиден шарт түзүп, ошол сен айткан аппаратураларды алып берсек, ооруларга, дарыгерлерге алар өздөрү жасап, ошону жасаса бизде болот. Мына азыр мен угуп атам, Тажикстанда бөйрөк алмаштырат. Тажикстанда боор салат экен деп. Эми Тажикстан менен биз алардын ички дүң процесси бизден да начар. Төмөн турат да. Биз жасасак болот. Муну колго алса болот, иштесе болот. Бизде баштаган дарыгерлер эмнеге токтоп да калды. Мүмкүн ошо токтоп калган себеби жанагындай жетишпестиктер болуп атат. Анан бул мамлекет тарабынан чоң бир колдоо алыныш керек да. Мамлекет тарабынан Казакстанда мээге жасаган операцияга баатырын берди, жүрөктү алмаштырган хирургдарына баатырын берди. Ошондук бөйрөк алмаштырганда баатырын берип атат казактар. Аябай мамлекет тарабынан чоң колдоо алынган да. Эми бул моралдык жактан айтып атам, материалдык жактан да чоң жардам берет. Албетте жанагы техникалык базасын жакшы түзүп берсек, бул биздин дарыгерлер мунун баарын жасайт. Анан өзүң айткандай менде көп операциялар бекер болот. Бүгүн жасалып аткан операциянын баары эле бекер. Мен антип баягы элди биз кыйнап, мындай бул операцияны мынча турат, же мынча болот деген андай бизде жок, сөз жок. Эң эле негизгиси бул запчасттарды адамга керек, ар ким өзү сатып алат. Кээ ошону туура эмес түшүнүп кабыл алып, анан кээ бир адамдар атайын ошону туура эмес жайылтып атат да. Элге жайып, мына провокация кылып, мына монча турат экен, ал операция турбайт, ал ошол запчасть турат. Жана алы туткучу айтып атпайбы, ошол кетчү каражат деп, ошол каражат, ошол запчасть, мына жана өзүм көрдүм. Тизем $3000 турат. Тизем эң жакшысы $3000. Ал каяктан келет? Бул Европадан келет, Америкадан келет, Германиядан келет, Турциядан келет. Эми кытайский салып бере албайм, мына $1000. Ал жактан эле жарабай калат. Бул эми имплант деген, протез деген, бул өмүр бою калат да. Бул жана сыныктын темири эмес, сыныктын темирин саласың, бут сынса, кол сынса. Аны 1 жылдан кийин алып коебуз да, убактылуу. А муундар омурткага салган запчасттар деп коебуз. Тетиктери, тизе, муун, жамбашка салган тетиктер, булар ал ооруга өмүр бою калат да. Өмүр бою ошо менен өтөт. Ал оору өмүр бою менин мойнума турат. Мен жасаган. Менин мойнума турат. Ал бүтү мен аны өмүр бою ошону көтөрүп жүрөм. Себеп дегенде ал жыл сайын келет, 2 жылда келет, кээде 1 жылда 2-3 жолу келет. Минтип калды, тигинтип калды, суукка чыгып калса ооруп калат. Бир жерден травма кырсык алып калса ооруп калат, туурабы? Менин мойнумда, менин баламдай болуп калат. Жана мен айткан 31 оору ал баары менин баламдай. Улуусу болсо дагы, кичүүсү болсо дагы. Менге жүрөгүмө жакын адамдар. Мен алардын баарын жакшы көрөм. Сүйөм өзүм пациенттердин баардыгын. Менин баламдай болуп калат. Мына ошону эл дагы туура түшүнүш керек да, жанагы кеткен запчасттар мамлекет тарабынан 1 тыйын бөлүнбөйт. 1 тыйын бөлүнбөйт. Дагы айтып коеюн. Ар ким өзү сатып алат. Мисалы Европада өзүм сатып алам, ар ким өзү сатып алат. Анткени алар застрахован. Акчасын чогулта берген, ошого сатып алат. А биздин страховкага жетпейт. Биздин страховка дары-дармегине жана жатканына араң эле жетет, ага да жетпей калат кымбаттарга. Ошон үчүн ар ким өзү сатып алат. Операциялардын баары бекер болот. Албетте бизге чет өлкөдөн да көп келет, мына Казакстанда пандемия болуп азайып калды. Өзбекстан, Тажикстан,
ошол Европа мамлекеттен бизде мен жасаган Америкадан келип жаткан оорулар бар бизге келип, Европадан келип жаткан оорулар бар, Турциядан келип. Биз жасап атабыз. Биздикилер ал жака барса, алар бизге келип атат. Биз жасап берип атат. Анткени биз алардан кем жасабайбыз. А бирок биздики 10 эсе 20 эсе арзан. Ошол эле Казактан, Россиядан арзан. Ортопедия, травматология боюнча элдер сыртка чыкпайт. Ашып кетсе бир мүмкүн жылына 1-2 адам барып келиши мүмкүн, акчасы көптүр. Негизи көбү ушул жактан жасатат да. Ушул жерден Бишкектен жасатат. Анткени алар ишенет биздин ортопедтерге. Биз жасап беребиз. Ал туткучусу калбатсызбы? Ал дагы жазып чыкпады Instagram баракчасыначы, ошол кошунанын колу шакегин эмес, өзүбүздүн колубуздагы алтынды баалай билели. Сизге келген ошол бейтапка аппараттын өзүң сатып алып $3000 турат десе, сизге ишенбей чет өлкөдөн $6000 жасаткан экен да. Бул качан болгон окуя? Бул эми жок, ал мындай окуялар менде көп болот. Азыр эле мен жасап келдим бир пациентти омурткасын Турциядан, сколиоз $80,000 турат. Сколиоз $80,000 турат. А бизде андай операциялар ашып кетсе бир аппаратты эми баланын жашына жараша болот. $3,000 $6,000 чейин турат. Ал аппарат. Аны бизде сатпайбыз, аны Турциядан сатып алышат да. Ошол жарандын туугандары. Түшүндүңүзбү? Аппаратты Турциядан, заводдон сатып. Биз заводдун адресин берип, өздөрү акча которуп сатып алат. Көрдүңүзбү? А бирок жанагы мен айткан пациент Азербайжандан экен. Азербайжандан экен пациент. $80,000 жасатышты. Көрдүңүзбү? Эми андайлар көп болот. Мен Турцияда мен көп жасайм. Анан бул анда Германияга да жасаган күндөр болгон бар. Шаршимит деген профессор экөөбүз атын атап эле коёт. Ал жерден ошол жанагы Кыргызстандан барып жасаткан бай адамдардын бирлери болгон. Ошону жасаганбыз. Сизге жолугуп калган. Берлинден. Эмес 2 жол жасадык да. Эми колунда бар адамдар эми аларга көз артпаш керек. Алар дагы көп адамдар өзүнүн эмгеги менен, бизнесмендер өзүнүн эмгеги менен таап атат. Десе космоско учуп барып келсин, акча төлөп, ал ар ким өзү билет, туурабы? Кандай баада жасатат, кайсы жерден жасатат. Ага биз мындай түз эле көңүл кылыш керек. Мындай көңүл бөлүп, ал жактан жаман нерсени издебешибиз керек да. Биздин врачтар багы жумуш ордуну жок, чет өлкөгө кетип атат, же болбосо айлык маянасы аз чет өлкөгө кетип атат да, жакшы врачтарыбыз. Анан мынакей пандемияда дагы кандай деген мыкты врачтарыбыз каза болуп кетти. Анан ушул учурда сиз эмнени түшүндүңүз, эмнени салыштырдыңыз, өзүңүзгө кайсы жагынан сабак алдыңыз ушул кырдаалда? Негизи эле кыргыз өкмөтү буга чабалдыгын көрсөтпөдүбү? Даяр эмес экендигинчи. Эми негизи мен муну ичинен билем да. Мен мисалы пандемияда деле билип калган жерим жок. Пандемия деле мага өзгөчө мындай өзгөрүү алып келген жок. Ички дүйнөмө мындай бир багым сезимме. Мен муну медицинабыз ички жагынан мен жакшы билем да. Менен жакшы билген адамдар мүмкүн бардыр. Аз маз, бирок мен аябай жакшы билем, анткени убагында мен дагы иштеген министр болуп, ошол эмнени башкаргам ведомство. Экономикасы начар мамлекеттин медицинасы начар болот. Биз экономиканы көтөрүшүбүз керек. Экономика качан жакшы болгондо медицина дагы өсөт, өнөт, ошондо жаңы технология кирет, ошондо заманбап аппараттар, заманбап баягы методдордун баардыгы кирет. Анан албетте айлык майына көтөрүлөт. Мындай жаркыраган бейтапканалар, ооруканалар салынат. Вот ошондо жаңы мен айткан жаман алыс жака барбай эле коюп, ушул эле Казакстан деле, Россияны алып. ВВПсы, ички дүң продукциясы бизден 5-6-10 эсе жогору турат. Туурабы? Анан албетте андай бул ички дүң продукциясы жогору мамлекеттин экономикасы күчтүү мамлекеттин медицинасы дагы көп алдыга кеткен жакшы. Ошон үчүн мен айтар элем, биринчи эл башкарган адамдарга, биздин депутаттарга биринчи экономиканы көтөрүш керек. Элибизге айтат элем, экономиканы көтөрүш керек. Экономиканы көтөрүш үчүн коррупцияны биринчи жойуш керек. Налоговый системаны жанагы ордунап келиш керек. Таможня системаны ордунап келиш керек. Тазалаш керек. Анан ал президент айтып атпайбы, санариптешүү деп. Мына бирден бир коррупцияны жөө турган бул адамдык факторду жанагы кол сала турган адамдардын факторун жөө турган бул санариптешүү. Цифровизация деп атпайбыз. Вот ошону жасаш керек. Мына президент какшап айтып атат, барган жерге айтып атат. Элге айтып атат. Биздин медицина тармагын ошондой кылабыз деп атат. Бүт тармакты ошого алып келсек, албетте биз коррупцияны ошондо жоюп, экономикасы көтөрүлөт. Налог түшөт, экономика көтөрүлөт, анан барып
бүт социальный тармактар болот, башка тармактардагы өсүп алдыга жылабыз. Ошол эле учурда бийик такал уут кийимдердин тизе муундардын жана бел омурткалардын иштешине тез таасири кандай? Эми аны биринчи бийик така кийгендерден сураш керек. Таасири барбы? Жок, ошол бел бирок ортопедиялык көз караш менен айтканда, албетте бул зыян. Бийик таканы көп кийгенге болбойт. Себеп дегенде ал жаш өткөн сайын ошол кызыл биз кетмен муун деп коебуз. Кетмен муун астында да 40 муун деп коет. Ошол муундардын бардыгына бул зыянын келтирет да. Тизе муунуна, анан булчуңдарга, анан омурткага адамдын биомеханикасы бузулат. Биомеханикасы бузулат. Адамга кетип аткан жанагы кыймыл аракет функциялары бузулат. Ошон үчүн албетте өтө эле бийик така кийиштин өзү дагы бул зыян. Эми ошол эле учурда дагы спорт менен машыккан биздин спортсмендер кээде белин кокустатып алат, оор көтөрүп алат. Ошондо сиздин дагы азыр кеңсеңизге киргенде көрүп калдык, атайын жүгүрүүчү дорожка турган экен. Өзүңүз дайыма машыгасызбы? Алдын ала кантип ушу көнүгүүлөр жасайсыз? Мен бул баягы спорт үчүн эмес, бул ден соолук үчүн деп коеюн. Ден соолук үчүн албетте жана өзүм айтып кеттим го сага. Жанаңча ооруну кабыл алып, жанаңча операция жасаш бөлүмүндө буга өтө физикалык жактан даярдык керек да, ошол эле спортсмендер сыяктуу. Ошон үчүн мен өзүм ден соолугум үчүн мен албетте жанагындай алектенем спорт менен, физкультура менен деп коеюн. Мен базарым көп, 10 километр базарым күнүнө жүгүрөм. Жылда өтүүчү 5-6 Кыргызстанда өтүүчү баргандай мааракелерге катышам, жүгүрүү боюнча. Марафондор. Мына Ысык-Көл марафонунун 6 марафонуна 22 километрге чуркадым, 6-10 тең. Ошонун 4-өүндө өзүм баштаганда, мен баштап бергем, өзүм уюштуруу комитеттин төрагасы болуп, мени шайлашып, өзүм катышып, өзүм спонсор болуп, башкы 4 жылда. Досторум менен спонсор болуп, алардын жардамы менен. Ошол элге муну пропаганда кылып, жайылтып, элге үйрөтүп, мына бул орусча айтканда здоровый образ жизни, кыргызча айтканда сергек жашоо, элге ошол элге үйрөтүп, элге үлгү болуп, башында мен жүргөм. Мына ошол нерсе азыр Кудайга шүгүр уланып, Ысык-Көл марафону азыр традиционный болуп, жыл сайын болуп атат. Бишкекте көп марафондор болуп атат. Ошолордун баарына катышам. Анан баарын эл журттун баарына айтып кетет элем. Бул кыймыл аракет ден соолуктун булагы. Канчалык кыймылдап көп машыксаң, ошончолук ден соолугуң бекем болот, өмүрүң узун болот. Канчалык салмагың өзүңдүн стандартыңа дал келип, салмагың кыймыл аракеттин үстүндө жүрсөң, көпкө жашайсың, сенен дагы оору алыс болот деп мен айткым келет. Элдин баардыгын кыймыл аракет кылганга чакырат элем. Бүгүнкү күндө үй бүлөдө сиздин жолуңузду жолдогон уулдарыңыз барбы? Мен үй бүлөмдө бүгүн кичүү уулум 4-курста окуйт, медициналык академияда. Ал 5 жашынан баштап ортопед болом деп Марсель деген балам элатат. Кудай буюрса, үмүтүм бар, аракети бар, жакшы ортопед болот. Эми мынакей 4-октябрда бизде парламенттик шайлоо өткөнү турат. Анан эниңиз Дастан Жумабековдун талапкерлигин колдойсузбу? Эми саясат боюнча мен ал киши менен көп мындай сүйлөшө албайм, себеп дегенде ал үчүн мен дагы профессионал болушум керек, мен дагы кесипкөй болушум керек, ошол багып түшүнгөн адам болушум керек. Мен саясаттын көп нерсесин түшүнбөйм. Түшүнгөнгө дагы убактым жок. Ошон үчүн мен ага мындай бир баалуу бир кеңештерди айта албайм да. Себеп дегенде мүмкүн мен тормоз айтып алышым мүмкүн. Билбегенден айтыш кыйын. Мен өзүм негизи кесипкөй адам болгондон кийин өзүм ортопедиямдан башка нерсеге көп кызыга бербейм да, кийлигише албайм. Бирок албетте депутат болуп калышын каалайм, колдойм, мындай добушумду берем. Рахмат сизге. Эч качан оорубаңыз. Кыргыздын дагы далай ошондой сизге кайрылган бейтаптарына керегиңиз тийип, кыргыз элине керегиңиз тийип, оорубай ден соолукта жүрүңүз. Биз сизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Жалпы көрүүчүлөрдүн атынан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп
ошентип бизге жагымдуу маек коюп бергениңиз үчүн